Болду, тыштан алсак, все, тынч. Мына, чечип койчу, чеч, чеч. Үнүңө чыкпасын, бул таяктан кыймылдаганда чыкпасын, макулбу? Баштады. Ийгилик баарыңарга. Саламатсыздарбы, көрүүчүлөр! Бүгүнкү кош келиңиздер. Айдан аман, жылдан эсен сиздер менен амандашып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Баарыңыздарга жагымдуу каалап, баштайбыз. Байыркы өткөн заманда өкшө бир сүрү бар Капан аттуу токой болгон. Ал токойдун кожоюну 40 жылдай өмүрүн жетекчилик кызмат аткарган Көлөкөч Астан кептирбей токойдун менен 50 жашка толот. 50 жылдык эл катары менен кийиндирүүнү чечкен. Эң алгач министрлер менен кеңешип, анан той өткөрүүнү чечет. Көмүскө Арстан көптөн берки кыялданган дөбөсүн эми ишке ашырууну чечип, өтө кооптуу ишке аттанат. Анда эмесе арыздын баарын чогуу көргөн. Эй, эл журт, бириң калбай барың ук, капаңда болот бир чоң той, кочкорду коюп, койду сой, оппа, оппа, оп, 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 бириң калбай уккула, кулак салып тургула. Айтылуу көргө жаштан баш 150гө толгон турат. Кандай эмеси, ал тойдун көңүлү бурун ким элет, албетте тыйын чычкан чыкмак. Ура, эхей, кандай, уккула, мени карап тургула. Ойбуй, чыкма. Сенин көзүң майрам дейм. Отурам да оолубуз, үнүм ташты жарып калыптырсың. Айтчы, демикпи, эмне болуп кетти? Тиги чынчылыкпы, бул түбүң түшкүр ааламда. Түлкү шымпай, кайдансың? Узун кулактарың жазбай дагы угуп калдың, э? Мейли эми, менден укпасың дедим эле, айта берейин. Кантсе да ичиме сыр ката албаган жан эмесминби? Болот эми, мал катпай айта сал, болбосо азыр. Айтам, айтам, токоюбузда чоң жаңыл. Кудай буюрса, 2 күндөн кийин токой башчысы 50 жылдыгына белгилеп чоң юбилей той өткөрөт. И, эми шумдук болот дейсиң. Керней зурналар, ырчы чоочулар, жамгырдай жааган падышабызга арналган ак тилектер, нече түрлүү белек-бүкчөлөр, анан албетте ал тойдун шаңын мен чыгарам. Апей, чын экен да. Мен эле баягы күнү демек чын турбайбы. Тын чыкма. Дагы сен ушу көп нерсени билип жүрөт окшойсуң, баарын төкпөй чачпай айтчы. Кантсе да падышанын колдон бири эмессиңби? И, баса, ошол менен бийликтен кетет бекен ал же? Ок, оозуңа таш! Мынтип айтканда кантип тетиң барат? Биздин көчүбүз али ары элек, анын үстүнөн караган да жок. Дагы көп жылдар бою журту үчүн ак кызматын аябай өтөй берет. Мага ишенип кой. Айттым, койдум да, кой эми, мейли. Коңшулаш токойдон көмүскө Арстан коноктоп келет экен бүгүн. Жүрүп, андан көрө министрлерди чакырып, сыйматын жайына коюп дегендей, ордобуздун так ортосунан аны күтүп алалы. И, ал көмүскө келген сайын бир токоюң салып, дагы бирдеме болуп кетчү беле? Мейли, оң капталы менен эле жатып кетчи. Бак чиркин, апаңын көрү, шумдук оңорго десе, эмне деген токой, эмне деген гана кооздук. Антсе да киндик каным турган жерде, тегерек четинин баары гүлзар. Агатай, билем, бийликти мыкты жүргүзгөнсүң. А бирок, ошентсе да менин токоюм каңырсып, чаң асманга көтөрүлүп, гүл гүлгө зар. Ошондон көрөгө чага мени башка токойго бөлүп салбаганда, дал ушул бейиштей болгон тапанын ээси мен болуп калмакмын. Аттың андай болсо арышып көрөр алым бар. Мен сизге көрсөтөм. Өзүнүн кызматчыларын өзүнө каршы душман кылбасабы, баары башкача болот. Такыр токоюм менен тапанды бириктирип, мен келечекте чоң империяны башкарам. Угуп койгула, империяны башкарам, империяны башкарам. Өзүмө жүгүнтөм. Аз калды, аз калды, аз калды. Салам алейкум. Эмнеге аз калды, ботам? Кайдан адашып? Алейкум ассалам. Эме, жакшысызбы? Мен жай эле тиги агамдын 50 жылдыгына дегеним. Сен кагылайын. Эмнеге аз калды экен деп оюңар жака кетпедиби? Кел, кайсы шамалдардын учуруусу менен урду болуп жетип келип калдың. Буту күйгөн тооктой болуп жеттиң. Көптөн бери биз жака да кадам баспай да калган элең. Мен ошол агам өзү чакыртып келдим, аксакал. Анда жакшы экен. Тигине баардык көсөмдөр келе жатат. Жетекчибиз жокто да ич арадагы кеңеш болалы, тойду өткөрүү жол жобосун. Сен да мына келип калыпсың. Оо, арыбаңыздар, туугандар. Көптөн бери өз ишибиз менен алек болуп, көрүшпөй. Күмүскө да келип калган турбайбы? Эсен амансыңбы? Сак болуңуз, Кашкой эже. Жакшы баары. Эсендикте жүрөбүз. Кандайсыздар, кадырлуулар? Ийилип айтам саламды, тапандыктар аманбы? Бар бол, Энтекбай, бар бол, Энтекбай, бар бол. Биз аман, өзүң жүрөсүңбү эмпектенип? Көөдө тентектенип. Ха-ха-ха. Кажыбас айтат саламды, каткыргандар аманбы? Деги эле каткырыңар калың чыгып жатат, бу тапанды бейпилин бузуп. Баарыңар чогулган экенсиңер. Келгиле, андан көрө тойдун жайын сүйлөшөйлү. Эртең анан улуу урматтуубуздан тил угуп, жалпы калайык шылдың болбойлу. Кажыбас туура айтат. Сөздөн ишке өтөлү. Бир отуруп төз кеңешели. Мынтип турганыбыз жарабас. Мына төөлүбүздүн иниси да келип, кол кабыш кылам деп чамдап турган чагы. Туура. Ошо айтайын. Анын үстүнө 40 жылдан бери башка токойлордун жанында абийир төкпөй, ырашкерчилигибизди сактап, токойду көргөнчү астаныбыз гүлдөп келе жатат. Падышабыздын атына жарашыктуу затуулук бир той өткөрүп, 50 жылдык мааракет тоюн татыктуу түрдө уят болбой белгилеп калышыбыз абзел. Буга чейин сүйлөшкөндөй эле тегерек четтеги тааныш токойлордун ар биринен бештен конок чакырылды. Эми дасторкон маселесин чечип, анан оюн программасын чыкма менен такташып алсак эле иштин бүткөнү го деп ойлоп турам. Кандай дейсиздер, туугандар? Дасторкон маселеси менин мойнумда. Буюрса, даам таттууларды даярдап, ширеси, десерти менен биринчи экинчисин кошсо, баштан аяк үйүрүм менен камсыз кылып, келген конокторду түлкү шумпайдын келин неберелери тейлешет. Абдан жакшы. Мен болсо тээ Кавказда токойлор укмуш лезгин бийчилерин чакырып койдум. Буюрса, падышабыздын көңүлү көктө көкөлөйт го, чиркин. Аламда болгон даңкы таш жарган той болгону калды окшойт. Мен болсо кечээ менен тоётчу кошумчолорун чаң калтырбай тазалап, ордубузга даярдап, тарбарип чыктым, кызыл болуп эле жатып калды. Бүгүнкү тойго толугу менен даяр. Мен да курмуска бир кыздарын даярдадым. Келген коноктор ар бирине нан, туз, сармайдан ооз тийгизип, жылмайыңкы жүздөрү менен тосуп алышат. Ал жагынан санабаңыздар, жолдоштор. Даярдыгыңар абдан жакшы экен. Той болот, тойдун эртеси болот дегендей, 50 жылдыкты менсиз деле чечип койгон турбайсыңарбы? Ортого башка бир орчундуу маселени талкууга койсоңбу деп турам. Айт, айт, ботом, угалы. Кечирип кой. Жанатан бери тойдун камалгысын айтып, сени капарга илбей кеткен турбайбызбы? Бул тапан токою негизи күнөстүү жер, билсеңиздер. Бул аймак менин да туулган жерим. Кадырман элим жашайт бул жерде. Туура, туура. Бир кезде атам о дүйнөгө аттанып, чөрөгө чаганды такка отургузуп кеткен күнү бүгүнкүдөй эсимде. Мына агам 40 жылдан бери тапанга ээлик кылып, аздыр көптүр кемчиликтери менен башкарып келе жатат. Учурунда бул токойдун тактын ээси ууландырганга аракет кылды деп, жалган менен, адилетсиздик менен көчүрүлгөн күнүн да билесиздер. Ой, сиз жатканыңыз менен эле кетпедиңиз беле? Эми жалпыга. Ошондой болуп көрүнсө керек да сырттан. Эми сөздүн кыскасы, жашмын, аруум күчүндө, сөзүм ордунда. Төгөрөгүм төп келишкен, жетекчиликке жарай турган мүнөзүм да бар. Тойдон кийин агамдын бийликтен кетүүсүн суранып, кылыч шайлоо өткөрүп, мен башкы талапкер болуп, анын негизинде өзүм тапам менен такырды бириктирип башкарсамбы дейм. Мүмкүн болсо, тойго чейин агама айтпай, андан кийин баарыңыздар мени колдооңуздарды суранат элем. Кандай дейсиздер? Демек, ошондой элечи. Биз бул жакта тойдун камылгасы менен баш оорутуп жатсак, сен бийлик дегенде ак эткенден так этип жаткан турбайсыңбы, э? Жанатан бери унчукпай отурдум. Сени көрсөм, сен жеткен куу тумшук экенсиң. Чындыгын айтканда, бизде падышанын эл башкараар дагы далай даңазалуу жылдар бар. Бирок, аксакал, көмүскөнү бир көмүскө чындык бардай туйлат мага. Эң анткенге болбосун, терең талап көрсөк, бул жерде келечек тууралуу болуп жатат. Чынын айтыш керек, укмуш алайга, даңкы далайга жеткен көрөгө жактын деле карп баратат го. Жаңыңды баш, Шумпай. Көмүскөнүн тарабын алып, ичилик барын мына силерди. Тойду күлүп карап, андан соң патшабыз түбүнө жетейин дегенсиздер да. Жол бербейм. Кашкөй бир нерсе дебейсизби? Эми көмүскө кызуу кандуулук кыласың менимче. Бул акылыңды агаң менен сүйлөшүп алсаң туура болор беле дейм да. Биз эгер азыр бул былкылыңды колдой турган болсок, 40 жыл кашыктап чогулткан аброй белибизди бир көз ирмемде чөмүктөн чачып сала турган болуп турабыз. Силер эмне дебегиле, мен баары бир дегенимден кайтпаймын. Бийлик мына менин колума келет жакында. Аны келтирүүнүн түрдүү амалдарын табамын. Кыйпылыктап алдымдан чыкканын кыйыс менен чыгарам. Мейли, силер азыр каршы болгула. Бирок баары бир мага баш ийесиңер.